Саламатсыздарбы, урматтуу телекөрүүчүлөр жана студенттер. Биз азыркы учурдагы өзгөчө кырдаалдарга байланыштуу Баткен мамлекеттик университетинин окутуучулар жамааты студенттер менен онлайн курстарды уюштурууну туура таптык. Бүгүнкү менин өтүлө турган сабагым педагогика предмети боюнча биринчи курстар үчүн болмокчу. Бул сабактын лекциясы студенттерге берилген. Биз буга чейин соц тармактар аркылуу студенттер менен байланышып сабактарды өтүүнүн аракетин көрүп жатабыз. Ошол берилген лекция боюнча бүгүн ушул сабакты өтөбүз. Бул сабакты мен байыркы грек ойчулу Сократтын кандай көрүнгүн келсе ошондой бол деген ою менен баштагым келет. Анткени ар бир инсан өзүнчө бир өзгөчөлүктөргө ээ болуп эсептелет. Ал эми сен кандай инсан болгуң келет деген суроого студенттердин оюн, көз карашын билүү үчүн мен студенттерге кайрылгым келет. Биз азыр 3 минутанын ичинде мен киммин деген суроого жооп берип көрөлү. Бул суроого көп ойлонуунун кереги жок. Биз бул суроого эркин түрдө ой жүгүртүп, зататооч, сынатооч, этиш сөздөрдү колдонуп жооп берип көрөлү. Алынган жоопторду 3 топко бөлүп тандайбыз. Эгерде жооптор, мисалы, инсан, менеджер, кыз, тренингдин катышуучусу, студент, болочок педагог, эже жана башка деген сөздөр болсо, анда сиз биринчи топко киресиз. Алар формалдуу ролдор. Эгерде берилген сиз тандаган сөздөр инсандын мамилелешүү белгилерине ээ болсо, же өз ара таасир этүү процесстерин мамилелешүүнү чагылдырса, мисалы, мамилечил, жакшы өнөктөш, түнт, активдүү, толеранттуу деген сөздөр болсо, анда сиз экинчи топтосуз. Алар болсо инсандар аралык ролдор. Эгерде сиздин жооңуз инсандык өзгөчөлүктү чагылдырып, өз алдынчалыкка ээ болуп, өз ара таасир этүүнү чагылдырбаса, мисалы, жоопкерчиликтүү, акылдуу, фантазиор, кыялкеч жана башка деген сөздөр болсо, анда сиз үчүнчү топко кошуласыз, үчүнчү топтосуз. Демек, мына ушундай өз ара биз өзүбүздүн мүнөздөмөлөрүбүздү талдоо менен бүгүнкү сабактын темасы кесип жана инсан экенине көп болобуз. Бул сабактын максаты кесиптердин бөлүнүшү жана инсан түшүнүгү менен тааныштыруу, кесиптердин типтери жана инсандык сапаттар жөнүндө кеңири маалымат берүү. Бул үчүн биз кесип деген эмне, инсан деген кандай түшүнүк, мына ушул түшүнүктөрдү алдын ала талдап алышыбыз керек. Инсан дегенде биз психологиялык аныктамаларга таянып, инсан бул өз алдынча эркин ой жүгүртүү мүмкүнчүлүгүнө ээ болгон, туруктуу көз карашы бар, коомдо бир белгилүү ролду аткарып турган адамды инсан деп айтабыз. Бул бизге белгилүү. Ал эми кесип түшүнүгү бул адамдын туруктуу байкалган жөндөмдүүлүктөрүнө туура келген эмгек ишмердүүлүктөрүнүн түрү жана анын жигердүү жашоосунун материалдык жана руханий булагы болуп эсептелет. Ушуга типтеш эле квалификация деген дагы бир түшүнүк бар. Ал кесип түшүнүгүнө караганда тарыраак түшүнүк. Аны мындайча мүнөздөсөк болот. Адамдын эмгек ишмердүүлүгүнүн бул же тигил түрүн аткарууга карата даярдык деңгээли. Ал эми кесиптерди бизге белгилүү болгон ушул кесиптерди бир канча типтерге бөлүп карауга болот. Ал үчүн биз орус психологу Евгений Климовдун ыкмасын пайдаланып көрөлү. Мисалы, инсан техника бул тайпага
өндүрүш, ар кандай техникаларды тейлөө жана проектирлөө, космостук ракеталардан тарта темир жабдыктарынан компьютердик технологияларга чейин кесиптердин түрлөрү кирет. Экинчи, инсан бул тайпага адамдар менен байланышкан ишмердүүлүктүн түрлөрү кирет. Үчүнчү, инсан жаратылыш, бул тайпага бардык жандуу жана жансыз жаратылыш менен байланышкан кесиптер кирет. Изилдөө, иликтөө иштери жаратылыш ресурстарын колдонуу, жаныбарларга, өсүмдүктөргө камкөрүү. Төртүнчү, инсан белгилер тутуму, бул тайпага ооз эки жана жазуу кебин колдонууга байланышкан бардык кесиптин түрлөрү кирет. Бешинчи, инсан көркөм образ, бул тайпага көркөм музыкалык, көркөм адаби, көркөм актерлук, сахналык ишмердүүлүк менен байланышкан кесиптердин түрлөрү кирет. Эми мына ушул аталган типтерге таблицада берилген кесиптердин түрлөрүн бөлүп көрсөтөлү. Бардыгыбыз ушул таблицага көңүл буралы. Бул жерде 20-дай кесиптин аталышы берилген, анан ушул кесиптерди биз азыркы Евгений Климовтун бөлүштүрүлгөн ыкмасы боюнча ушул кесиптерди типтерге бөлүп талдайбыз. Чындыгында мектепти бүтүрөр убакта кесип тандоо аябай көп түйшүктү жаратат. Бүтүрүүчү класстын окуучулары кесиптерди тандоодо бир канча тоскоолдуктарга учурайт. Андыктан ушул кесиптердин коомго канчалык маанилүүлүгү, канчалык керектүүлүгүн билүү абдан зарыл болуп эсептелет. Ан үчүн биз ар бирибиз өзүбүздүн алдыбызга, мисал үчүн, юрист болуу керекпи же болбоо керекпи, журналист болуу керекпи же болбоо керекпи, же болбосо педагог болуу керекпи же болбоо керекпи деген суроолорду коюп туруп, мына ушул суроолорго өзүбүздүн мүмкүнчүлүгүбүзгө жараша жооп бергенибиз туура болуп эсептелет. Мисал үчүн, мен кандай инсанмын, мен кандай адаммын, же болбосо ушул коомдо менин кандай ролум бар деген суроого жооп берүү үчүн биз азыркы тестти, мына сунушталган тестти карап көрөлү. Бул даракта менин ордум кайсыл жерде деген суроону коюп, ушул дарактагы инсан номерленген инсандарды тандайбыз. Бул инсандар ар бири өзүнчө бир өзгөчөлүктөргө ээ жана мүнөздөмөлөр менен мүнөздөлөт. Мына ошондуктан ушул тесттеги номерленген инсандарды сиз өзүңүзгө окшошун жана өзүңүзгө жакканын тандап көрүңүз. Бизге сунушталган тест психологиялык жактан тастыкталган тест болуп эсептелет. Ошондуктан бул дарактагы номерленген инсандарда сиз өзүңүзгө жаккан, өзүңүздүн мүнөзүңүзгө окшош болгон инсанды тандап алсаңыз, анда тесттин тандап алыңыз жана тесттин ачкычына көңүл бурабыз. Эгерде сиз 1-чи, 3-чү, 6-чы, 7-чи номерлерди тандап алган болсоңуз, анда эч кандай тоскоолдуктан коркпогон, максатка умтулган адам болуп эсептелесиз. Эгерде 2, 11, 12, 18, 19 досторуна номерлерди тандап алган болсоңуз, анда сиз досторуна ар дайым колдоо көрсөтө алган мамилечил адам болуп эсептелесиз. Эгерде сиз 4-чү номерди тандап алган болсоңуз, анда сиз жашоодо туруктуу позициясы бар, ийгиликке кыйынчылыксыз жетүүнү каалаган адам болуп эсептелесиз. Эгерде 5-чү номерди тандап алган болсоңуз, көбүнчө чарчаңкы абалдагы алсыз адамды элестетесиз. 9-чү номерди тандап алган болсоңуз, көңүл ачууну жактырган шайыр адам катары көрүнөсүз. Ал эми 13-чү, 21-чү номерлерди тандап алган болсоңуз, анда сиз түнт, башка адамдар менен баарлашуудан өзүн алып качкан, ички тынсызданууга көп кабылган адам катары көрүнөсүз. Эгерде сиз 8-чү номерди тандап алган болсоңуз, өзүнүн ички жан дүйнөсүнө чөмүлүүнү жана бир нерселер жөнүндө өз алдынча ой жүгүртүүнү жактырган адам катары көрүнөсүз. Эгерде сиз 10-чу, 15-чи номерди тандап алган болсоңуз, анда жашоодо ийкемдүү, ар дайым тынч абалда болгон инсан катары көрүнө аласыз.
Ал эми 14-чү номерди тандап алган болсоңуз, эмоцияга өтө тез алдырган, ички кризиске дуушар болушу мүмкүн болгон адам катары көрүнөсүз. А эгерде 20-чү номерди тандап алган болсоңуз, өзүн өзү баалоосу өтө жогору, бир гана анын угуусун каалаган чыныгы лидер адам катары эсептелесиз. Эгерде 16-чү номерди тандаган болсоңуз, анда өзүн кимдир бирөөгө колдоо көрсөтүүдөн чарчагандай сезген адам катары көрүнөсүз. Ал эми 17-чү номер өзүн башка адамдардын көңүлүн борборунда жүргөн адам катары сезген адам болуп эсептелет. Мына ушул тесттин жыйынтыгы менен биз бүгүнкү сабакка катышкан ушул сабактын жүрүшүндөгү студенттердин билимин баалоо үчүн атайын жетишкендиктерди баалоо карточкасын түзгөнбүз. Мына ушул карточкада өзүңүздүн фамилияңызды, аты жөнүңүздү жазып туруп, ишмердүүлүктүн түрлөрүнө баа беребиз. Биринчи, мында өзүн өзү баалоо, тайпанын баалоосу, анан жалпы жыйынтык чыгат. Ишмердүүлүктүн түрлөрү катары топтордо иштөө, жазуу иштери, чыгармачылык иштер, оозэки жооп берүү иштери, сабактын жүрүшүндөгү активдүүлүгү жана кызыгуусу бааланат. Көңүл бурганыңыздар үчүн чоң рахмат, саламатта калыңыздар.